Салматсыңар, урматтуу угармандарым. Азыркы кечирим аттуу чыгарма интернет булактарынан алынды. Авторы белгисиз. Атасы кайда иштейт? Айдоочу. Энеси чи? Санитарка. Башка кыз жок бекен? Апа, дагы баштадыңыз бы? Ооба, баштадым. Атаңдың ғандай қызматта отырарым білесің. Ел қараған бетімізде жер қаратқан тұрасың ба? Ол болғой сені. Тұрчар. Апа, мен бар бір Назгүлге үйленім. Ей бала, тоқта, Бекзат дейм. Олым ақыры Назгүліне үйленді. Қызды алып кетелі деп айлына бардық. Гепедей үй екен. Шар үйліп, қоздып қойышқан ғантейін. Жерге дасторкон жайышыптыр. Араң отурдум. Уф, бутум уюп кетти. Дагы жакшы, курбуларымды алган эмесмин. Шермен деле болмок экен. Айгелин, кирди колуңа жуубай, машинага салбайсыңбы? Кашмир жемперди өлтүрбөдүңбү? Апа, аны күйгүзгөндү билбей койдум. Үйүңдө жок болсо билбейсиң да. Мен муну менен токтоп калган жокмун. Ай келин, үйдү чаң ызгытып, шыпыргы менен тазаладыңбы? Апа, чаң соргуч деген барго, күйгүздүгүнгө сен мени. Тамакты да жөн ичпедим. Бул эмне? Беш бармак. Мен балык кууру дебедим беле? Мунуңду ким жейт? Бир да жолу каяш айткан жок. Көзү жашылданып баштаганда бурулуп басып кетчүмүн. Билишимче балама да эч нерсе дечү эмес. Бирок арыктап чүнчүп баратты. Апа, мен бөлүнөм. Эмне дейт? Назгүлдү эч эле кабыл албай койдуңуз. Ал бат-бат ооручу болду. Мен аны алып жатканда атасына жакшы карайм дегем. Сөзүмө турушум керек. Тигинин бөлүнөл деди. Назгүл сиз жөнүндө бир да жаман сөз айткан эмес. Уулум ошентип бөлүнүп кетти. Үйүнө канча ирет чакырды. Барган жокпун. Өзү төрт балам бар. Кызымды турмушка узаткам. Эки уулум да үйлөнгөн. Баары өзүнчө турушат. Бекзат эң кичүүсү болчу. Ал да кетти. Бир күнү жолдошум экөөбүз коноктон келе жатып, жол кырсыгына учурадык. Оор абалда бейтапканага түштүк. Жолдошум комада. Менин эки бутум сыныптыр. Ошондо гана байлык жаап койгон көзүм ачылды. Шорпосун көтөрүп алып, уулум, келиним Назгүл ата-энеси менен дароо жетип келишти. Берки кудагыйларым чалып эле коюшту. Улуу балдарым келген менен келиндерим келген жок. Жалгыз кызым келип, акыбалыбызды сураганга жарабады. Курбуларымды айтпай эле коёюн. Мени үйгө чыгарышты. Баса албайм. Күйөм жаңы эле комадан чыккан, дале бейтапканада. Берки эки уулум аялдары менен келип, мама, билесиз, жумуш көп, сизди караганга убакыт жок, сиделка сүйлөшүп койдук дегенде, Бекзатым, мен өзім қарайым, деді. Назгүл таң ерте ойғонат. Дарымды беріп, кийимдеримді алмаштырат, жуынтат. Кудаларым Назгүлдің ата-энеси. Айылдан алма, сүт, ет беріп жіберишет. Чалып, біздің үйге келіп ес алып кетіңіз, авасы таза, деп улам-улам чакырышат. Күйөмді үйге чыгарышты. Бутум кыймылдай баштады. Келиним жетелеп, ары бери бастырат. Кечинде чогуу отуруп тамактанабыз. Көрсө, байлык жөнөкөй адамдык мамиленин жанында эч нерсеге татыбай калат экен. Менин көзүм эми ачылды. Мен өз жазамды алдым. Карапайым, жупуну кийинген адамдарды теңме алчу эмесмин. Бирок өз туугандарымдан таппаган жылуулукту ошолордон таптым. Апа, жүрүңүз, чай даяр болуп калды. Атам азыр түшөм дейт. Келиңиз, мага жөлөнүп алыңыз.
Бекзат келди би? Ооба, колун жууп жатат. Назгүл, ооба апа, мени кечирип койчу. Каналдын өнүгүүсү үчүн подписация баскычын басууну унутпаңыздар.